Никто не имеет права таким методом, такой силой проводить конституцию. Өлкөнүн саясат айдыңындагы тирешүүлөр жана компроматтар согушу, шайлоо алдындагы каралообу, же өздөрүнүн 40 жыл мурдагы кыңырыштеринин бет ачылуусунан кооптонуубу. Коомчулукта ири саясатчылардын алыстан туруп алып акыйнек айтышканы сырттан карап турган адамдарды да ыңгайсыз сабалга кептеп жатат. Мындай бир тараптуу айыптоолор Садыр Жапаровдун дарегине конституциянын жаңы долбоору жарыяланган күндөн тартып айтылып келген. Ал айыптоолор менен куру дооматтарга берген жообу талкууну ого бетер кызыткан. Саясатчылар Садыр Жапаровдун 7-чи каналга берген интервьюсундагы ар бир сөзүнө жооп кылып актанып гана тим болбой, өзүн каралай башташты. Анын сөзүнө реакция жасагандардын бири Каныбек Иманалиев, Садыр Жапаровдун билим деңгээлине сын тагып, дене тарбия институтун сырттан окуп бүтүргөн билимсиз адам бийликке келбеши керек деп эсептейт экен. Ошондой эле ал ысык көлдүктөргө тентек уулуңарды алып кеткиле деп суранганы сынга кабылууда. Биринчиден Каныбек Иманалиев абдан трайбалистик көз караш менен айтыптыр. Бул мындай нерсеге Кыргыз Республикасынын президенттин кызматына барам деген талапкердин айтуусу өзү мындай айтканда, жумшак айтканда маданиятсыздыгы. А катуураак айтсаң, бул трайбалист эч качан президент боло албайт. Эми жер-жерге бөлүнүүнү аз келгенсип, эми биз эй сен кыргыз эмессиң, калмаксың, же орусуң, же өзбексиң деп бөлүнүүгө барыш керекпи? Садыр Жапаровдун 7-чи каналга берген интервьюсу боюнча реакция жасагандардын бири Абдил Сегизбаев. Маалымат каражаттарынын биринде интервью берип жатып, Садыр Жапаров Атажурт партиясынан депутат болуп келип, коррупция менен күрөш боюнча комиссар болгонун эске салган. Бакиевдин тушунда саясий буйрутма менен өлтүрүлгөн 60 адамды мисал кылып, супер президенттик башкаруунун кесепети деген пикирди кыйыткан. Андан тышкары өлкөнүн байлыктары 150 саясатчынын колунда экендигин айткан. Эгерде Абдил Сегизбаевдин картотегинде 150 ошол уурулардын, коррупционерлердин фамилиялары болсо, аты жөнү болсо, анда алып чыксын. Ошолор төксүн, тышкы карыздан кутулалы Кытайдан. Жерибизди бербейли. Мына ошону Абдил Сегизбаев азыр жасай албаса, анда кечирип койсуңар. Бул генералдын сөзү эмес. Чыныгы генерал айттыбы? Сразу көрсөтөт ошол фамилияларды. Кабыл алам десе эл эмне? Анда бул конституция вообще догма болуп кала. Вообще өзгөртүү киргизе албайбыз. Өзгөртүү түзөтүүлөр сала албайбыз эч качан. Өзгөртүү түзөтүүлөр менен бүгүнкү конституция аркылуу жашашыбыз керек. Мыйзам боюнча жашашыбыз керек. Силер эч ким эмессиңер. Орусча айтканда вы никто. Вы никто. Конституциянын жаңы долбооруна караманча каршы болуп, аны Садыр Жапаровдун демилгеси катары көрсөтүүгө далалат жасагандардын башында Өмүрбек Текебаев жана убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү турат. Алардын минтип чындыкты бурмалап, элге тескери маалымат берип жатканынын себебин айрымдар 2010 жылдагы июнь коогалаңында орун алган былык иштери боюнча укуктук баа берилип, жоопкерчиликке тартылуу коркунучу болушу ыктымал, дейт Жылдыз Жолдошова. Алар бир гана ошол Садыр Жапаровдорду акыйкатсыз камаган. Бул бир эле Атамбаев жасаган эмес. Мына ошону билишет. Мына ошонун камалышына түздөн түз тиешеси бар убактылуу өкмөттүн айрым мүчөлөрү. Мен айрым мүчөлөрү деп айтып атам. Ошону менен бирге ош окуясына ким күнөөлүү болсо убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн. Алар жоопкерчилик келе жатканын сезгендиктен бүт күчүн жумшап атышат. Садыр Жапаровду президенттик тактага барып отуруп калбашы үчүн абдан чоң каршылыктарды көрсөтүп атышат. Элим, мына ошол каршылыктарга силер гана туруп бере аласыңар. Өмүрбек Текебаев бул аптада жогорку соттун чечими менен депутаттык мандатынан ажыратылды. Буга активист Темирлан Ормуковдун сотко арыз менен кайрылуусу себеп болгон. Текебаев өзүнө карата чыгарылган сот өкүмү жокко чыгарылганын жүйө кылып, коррупция беренеси боюнча соттолгондон улам ажыраган мандатын кайтарып алуу боюнча арыз берген эле. Ал арызы канааттандырылып, Текебаев аз убакыт кайрадан депутат болууга үлгүргөн. Эмне жумушу жабылган эмес да, аны жабылбаса, ал мындай айтканда жумушу жабылбаса бербеш керек эле да. Даже могу комиссия, борбордук комиссия баардык штабы менен кетиш керек да, себеби кечээки шайлоодо дагы ошолордун жүзүнөн болду да, эл көтөрүлдү. Ошон үчүн мен ойлойм, туура эмес деп ойлойм, бул Текебаевдин кылып атканы, бул Текебаевдин командасынын кылып атканы. Мындай акылын жыйнаш керек да, эси барында. Бир соттолуп чыкты,
Сотоп чыккандан кайра мандатын берген эме түшүнбөй калдым да ал. Эмени берди о? Садыр Ниязов, эме? Садыр Шерниязов. Аны бергенде дагы каршымын. Себеби ал 30 жылдан бери иш нерсени чечпей келет ал. Алышы Текебаевдин мыйзамы бизди Кыргызстанды отургузуп койду. Бул мыйзамды жазгандыгы үчүн муну депутаттын мандатын алган эң туура болду деп ойлойм да мен. Мандаты алыныш керек эле, мандаты берилбеш керек эле. Анын себеби соту бир жаңсыл болуп чечилген эмес да. Элдин баарынан эле сураштырып атабыз, элдер бири бирин тим эле куттуктап атышат. Текенин мүйзү сынды да элечи. Ну, Өмүрбек Текебаев Маевский боюнча тиги Мегаком миллион доллар алды, албады, аны укук коргоо органдары карап атышат. Бирок ошол Мегаком маселеси боюнча Калиева Гүлбара жогорку соттун турайымынын жардамы менен кутулуп кетсе, кетиши мүмкүн. Бирок Өмүрбек Текебаев Ош окуясы боюнча, ошондой эле убактылуу өкмөттүн айрым мүчөлөрү Ош окуясы боюнча сөзсүз түрдө жоопкерчиликти тартышат мыйзам ченеминде. Анткени мына ушул нерсени бүт карапайым эл, жабыр тарткан эл мына ушуну талап кылып атат. Садыр Жапаровдун дарегине саясатчылар тарабынан айтылып жаткан айыптоолор суу кечпейт дешет эксперттер. Андыктан бардык тараптар күчтөрүн бириктирип, эл мүдөөсү менен келген Садыр Жапаровко көмөктөшүүлөрү керектиги айтылууда. Мээрим Ташыбекова, Улукбек Абдиев, 7-канал, Бишкек.